بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу Марал FM нугармандары, урматтуу момун мусулман бир тууган журтчулук, Кудай Таалам бардыгыбызга жакшылык ырлогон болсун. Бүгүн биз сиздер менен талкуулай турган, же тагыраак айтканда түшүнө турган сөз, биз бардыгыбыз өзүбүздү мусулманбыз деп, андан кийин мусулман болгондугубуздун күбөсү катарында ла илаха иллаллаху мухаммадур расулуллах деген келимени айтып жүрөбүз. Мына ушул келмебиздин, же тагыраак айтканда калима тайиба, же шахадат келмеси дегендин мааниси, анын шарттары туурасында бир азыраак сүйлөмөкчүмүн. Анткени мына ушунун маанисин туура билип алуу биздин мойнубуздагы милдет. Кээде сиздин балдарыңыз, жеңилериңиз же туугандарыңыз, сен айтасың мусулманмын дейсин, мына ушул айтылган келименин маанисин айтып түшүндүрүп берчи деп айтканда, кээде ошону билбей калуу ыктымал толук түрдө бар. Ошондуктан келиңиздер урматтуу бир туугандар, мына ушул келименин маанисин үйрөнүп алалык. Ла илаха иллаллаху мухаммадур расулуллах деген бул күбөлүк берүү келмеси. Адам мына ушуну айтуу менен мусулман болот. Бирок мына ушул эки келименин эки бөлүктөн турат. Биринчиси ла илаха иллаллах, экинчиси мухаммадур расулуллах. Мына ушул ла илаха иллаллах деген келме биринчи бөлүктүн өзүнүн шарттары, ошондой эле экинчи мухаммадур расулуллах деген өзүнүн шарттары бар. Урматтуу бир туугандар, ла илаха иллаллах дегени Аллах ла илаха, Аллах тааладан башка ибадатка ылайыктуу зат жок, кудай жок деген сөз. Тагыраак айтканда, жалгыз Аллах таала гана бүтүндө ибадаттарга татыктуу деген маани. Мына ушул ла илаха иллаллах деген келмебиздин өзүнүн, урматтуу бир туугандар, жети шарты бар. Ошол жети шарт табылган учурда ошол биздин айткан ла илаха иллаллах деген сөзүбүздүн биринчи бөлүгү туура болот. Дагы ошол жети шарттын бири кемип калган учурда туура эмес болуп калат. Ал эми ошол эле учурда мухаммадур расулуллахта бир аз туруп айтабыз. Биринчи шарты ла илаха иллаллах, Аллах тааладан башка ибадатка ылайыктуу зат жок дегендин биринчи шарты, урматтуу бир тууганым, бул илим. Илим дегенибиз кандай? Мына ошол айтып аткан сөзүбүздүн маанисин билүү деген. Билбестен туруп айтканда балким бир канча мааниге ээ болбой калат. Демек адам айткан сөзүн билип айтуусу керек. Анткени Курани Каримде Аз-Зухруф сүрөсүнүн 86 аятында Кудай Таала мындай дейт: илля мен шахида бил хакки ва хум яалямун. Чындыгында мына ошол бейишке кирчүлөр кимдер, чыныгы момундар кимдер дегенде, булар акыйкатка ыйман келтирип, күбөлүк берип жана ошол берген күбөлүгүнүн маанисин так билгендер дейт. Демек ва хум яалямун, алар билгендер. Ашхаду ан ла илаха иллаллах деп күбөлүк берип туруп, анан ошонун маанисин жүрөгү менен билип, анан ошонун тили менен күбөлүк бергендер. Ал эми кээ бир адамдар анын маанисин билбей туруп жөн эле айтып аттыр деп айтып койгон болсо, анда анын пайдасы тийбей калуу ыктымал бар. Анткени ал адам айткан сөзүнө өзү ынаным келтирген жок, ага этикат кылып, ага ишенген жери жок. Демек ар бир адам ла илаха иллаллах деген сөздүн маанисин билүү керек. Мунун мааниси Аллах тааладан башка бир дагы зат, бир дагы кудай деп айтылып аткан нерселер булар ибадатка татыктуу эмес деген маани. Экинчи маани, урматтуу бир тууганым, шарт, бул аль якин. Якин дегенибиз ошол шек күмөнсүз ынануу, шек күмөнсүз ишенүү деген сөз. Аллах субханаху ва тааля Курани Каримде аль хужурат сүрөсүнүн 15 аятында айтат: иннамал муминуна аллазина аману биллахи ва расулихи сумма лам яртабу. Чыныгы момундар кимдер? Чыныгы момундар Аллах таалага ыйман келтирип жана анын элчиси Мухаммед пайгамбарга ыйман келтирип жана келтирген ыймандарында эч бир күмөн келтирбегендер, эч бир күмөн келтирип, эч бир шек кылбагандар дейт. Демек шексиз ыйман келтирүү бул ошол якин деп айтылынат. Кээ бир адамдар Кудай Тааланын бар экенин ишенип, бирок ошол эле учурдагы шек келтирип коет дагы. Мисалы үчүн кудайдан гана суралып турган нерселерди кудайдан башкалардан сурап койгон учурлары кездешет. Ошондуктан
Ötü yetiyet bulu gerek. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem din usiyatlarında kimde kim keltirgen kelimesine şek keltire turgan bolsa anda oşol uçurda al adam munaf bolup kalatı talibette bir soru olurgu biraz durup cevap verip baştayız. Hazır oşol aytkan sözü biraz tolukta alağız degen ümitteyiz. Hadis taytın men hadis taytılat men laqita wara hadal haiti yeshhadu an la ilaha illallah mustayqinan alayhi fabashshirhu مستيقن قلبه فبشره بالجنة فمن لم يستيقن بها قلبه فلم يستحق دخول الجنة دب شرح برشة تغرق اتقاند بول سخي خدستة پیغمبر صلى الله عليه وسلم اگر ده منا اوشول كمدر بروه حد سخالların بروسنا منا اوشول دوالدن ارجاغن ده بير адам اوشول جرده كمدر گرسن اوشول غسن باروائد ده گرگن адамنا ده كمدر كم لا إله إلا الله ده جرهنن اشينب چين نيت نه چقاند شك گلتر ويتقان بولسا منا اوشول адам ده بيشمنه сүйүнчүлү деди. Демек кээбир адамдар мен мусулманмын деп эле арвактарга сыйынып атса, мазарларга сыйынып атса, тоо ташка сыйынып аткан болсо, демек буларды айткан келимеси аларды бейишке киргизе албай турматты бир тууганым. Андан кийинки үчүнчү шартты бул урматтуу бир тууганым, мына ошол ыйман келимеси, шахадат келимеси талап кылган акыйкатты кабыл алуу. Бул деген Аллахтын өзүнө ибадат кылуу. Аллах Тааладан башка ибадат кылбоо, Аллахтан башка сыйынууну, алардан суранууну таптакыр таштоо деген сөз. Куран-ы Каримде айтат Саффат сүрөсүнүн 35-36 аяттарында "Иннахум кану иза кыйла лахум ла илаха илляллаху йастакбирун ва якулуна а инна латарику алихатина ли шаирин мажнун" Эгер даларга ла илаха иллаллах деп айткыла десең, алар бой көтөрүшөт. Бой көтөрүп туруп, биз кантип бир жинди болгон, акын болуп кеткен, дервиш болуп кеткен бирөөнүн сөзү үчүн биз өзүбүздүн кудайларыбызды таштап коюшубуз керек дейт. Азыр кимдир бирөөлөргө келим айт мусулман бол десе, бир араб айткан сөз үчүн эмне үчүн мен ата бабаларым кармап келген жол ташташым керек деп өзүнчө теңирчи болуп кетип аткандар бар. Албетте булардыкы туура эмес, анткени Куран-ы Карим же пайгамбардын осуяты бул арабтар үчүн гана келген эмес, урматтуу бир тууган, бул жалпы адамзат үчүн келген улуу дин экенин эстен чыгарбашыбыз керек. Төртүнчү анын шарты ал-инқияду лима даллат алейхи, мына ушул калима, мына ушул жакшы сөз баштаган акыйкатты ээрчип ага моюнсунуу. Куран-ы Каримде Лукман сүрөсүнүн 22-чи аятында Кудай Таалам айтат: "Ва ман юслим вачхаху илаллахи ва хуа мухсинун факад истамсака бил урватил вусқа". Кимде ким Аллах Таалага жүзүн буруп, багыт алып алган болсо, бул адам чындыгында жакшы иш кылуучу, акыйкатта бул адам бекем жипти. Ла илаха илляллах дегенди карманыптыр деп айтат. Демек ошол кармануу, мына ошол моюнсунуу инқият, мына ошол 4-чү шартты бул ыхлас деген сөз. Ал эми 5-чи шарт урматтуу бир тууганым, ас-сиддик ва хуа ан якула хадиги ал-калимата мусаддикан биха калбуху. Ошол айтып аткан сөздү билип турат, бирок ошол эле учурда чын ниеттен, чын дилден, чындык менен айтыш керек. Анан билип туруп, ошону айтып туруп, бирок чындып деп, ошону чындыкка чыгарбастан, жүрөгү менен чын ниеттен ишенбесе айта турган болсо, анда бул айткан сөзү дагы таптакыр туура эмес болуп калышы мүмкүн. Кудай Таалам Куран-ы Каримде Бакара сүрөсүнүн 8-10 аяттарында айтат: "Ва минан наси ман якулу ааманна биллахи ва бил яумил ахири ва ма хум би муъминин юхадиуна الله والذين آمنوا деп келип туруп, ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون дейт. Адамдардын арасынан кээбир адамдар биз Аллах Таалага ыйман келтирдик жана кыямат күнгө ыйман келтирдик деп айтат. Бирок алар мусулман эмес, алар момун эмес, алар Аллах Тааланы жана ыйман келтиргендерди алдап жатышат деп этегинде келип, мына ошол адамдарга ачуу азаптар болсун, алардын айткан жалганчылык азаптар болсун дейт. Демек азыркы учурда кээбир адамдар бар, булардын тили менен келме айтканы менен жүрөгүндө иманы жок, буларга Аллахтын ачуу азабы болот. 6-чы шарт бул ыхлас, бул деген сөз адамдын аткарып аткан амалын ширктин бардык аралашмаларынан алыс кылуу деген сөз. Эч кандай ширкти киргизбестен, ширкти чыгарып салып, ошол амалды тасфия, тазалоо, кылган амалыбызды аруулоо, эч кандай бир кожо көрсүн, эл уксун, эл билсин дегендердин бардыгынан алыс болуу деген сөз. Аллах Тааланын элчиси Мухаммед пайгамбарыбыз ривоят кылган сахих хадисти Бухари муслим ривоятында: "Фа инналлаха харрама аля ан-нари ман кала ла илаха илляллаху ябтаги бизалика важха Аллах"
болуға. Кимде ким чын ниетинен «Ла илаха иллаллах» деп айтып, мына ошону менен Кудайдын ыраазылыгын талап кылып алган болсо, анда ошол адамга Кудай Таалам тозокту арам кылыптыр дейт. Андан кийинки 7-чи шарты «Мал махаббату ли хадзигил калима» мына ушул айтып аткан сөзгө, мына ушул калимага «Ла илаха иллаллах» деген адамдын чыныгы чексиз сүйүүсү анын махабаты болуу керек, урматтуу бир тууганым. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله بقرة سورسنن 165-чи аятында айтат. Аллах Тааладан башка кудай кармагандар өздөрүнүн кудайчаларына, өздөрүнүн кудайларына дейт. Аларды сүйүшөт дейт Аллах Тааланы сүйгөндөр. Аллах Тааланы кантип сүйө турган болсо, мына ошондой кылып алар өздөрүнүн кудайларын сүйүшөт. Уйларын кудай кылып алган, тарбактарын, тоташтарын дейт. А бирок ыйман келтиргендердин кудай Таалага болгон махабаты бардыгынан жогору турат деп айтат. Урматтуу бир тууганым, мына ушуну менен биз азыр ла илаха иллаллахтун шартын бүттүк, шарттарын алеми мүмкүнчүлүк болуп калса биз Мухаммадур Расулуллах шарттарын бир азыраак туп айтканга аракет кылабыз. Азыр алгачкы угарманга кулак салабыз. Угарман, кулак сизде. Алло, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах. Кандай иштеп жатасыз? Кудайга шүгүр, таксирин. Мен Расул атым Бишкектен. Суроо бердим эле устат. Айтыңыз. Эми да Куранда мондай аят бар дейт да, иннемал муминуна ихватун деген. Ооба. Иман келтиргендер бир тууган. Ооба. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадиси бар экен. Мусулмандардан ким жерине жараша, расасынан анан улутуна жараша бөлүнсө менден эмес деген. Ооба. Ушуга таянсак, жанагы оштуктар деп бөлүп куугунтуктап, түндүктүктөр деп куугунтуктагандарды капыр десек болобу ушул аят менен хадиске таянып? Сурооңуз бүттүбү, Расул мырза? Бүттү. Анткени көп аябай бөлүм жарымдар көп да, ушундай ору менен ооруйт кыргыз эличи, бөлүнүп түндүк түштүк маселеси. Ошол бөлүнгөндөр капырларга киреби деп ошону киренен деп түшүндүрүп берип койсоңуз. Рахмат таксырым, рахмат таксырым, Расул мырза. Иннама аль-муминуна ихватун деген Куран-ы Каримде аят бар, Хужура сүрөсүндө чындыгында бардык момундар бир тууган. Ошол эле учурда мен таассаба фалейса минна, кимдегим жаатка бөлүнүп, кимдегим урууга бөлүнүп, кимдегим регионго бөлүнүп адамдарды бөлө турган болсо, динден башка бөлүм менен, анда бул адам бизден эмес деген пайгамбардын хадиси бар. Чындыгында адамдарды бөлүп, ошондон кан төгүлүп, ошондон адамдар ынтымага кетсе, анда бул адамдар эвегеси зор күнөөгө ээ болот. Анан мунун мааниси ошол пайгамбарды алып келген туура жолдо эмес, адашкан жолдо деген маани. Ошол адамдарды дароо эле биз кафырга чыгарып кое албайбыз, бирок алардын ниетинде адамдарды бөлүш керек, адамдарды жарыш керек, жаңжал чыгарыш керек деп ишенип, жаңжал чыгарган арам деп айтсак арам эмес боло берет дей турган болсо, мына ошондо Курани Каримдеги акыйкатка каршы келгендиги үчүн бул адам имандан чыгат. Бирок антпей туруп башка бир өзүнүн саясий кызыкчылыгы же башка бир бийликке келип калуу кызыкчылыгы боло турган болсо, а бирок ниетинде эми жаман экенин билип турат, бирок айласыдан кылып атам деп өзүнө шылтоо таба турган болсо, бул адам эвегеси зор күнөөгө ээ болот. Бирок аны менен капыр болду айтканга тилибиз баруусу өтө кыйыныраак болот. Чындыгында элибиз мындан бөлүнбөйт. Анткени мен өзүм көп адамдарды көрүп билип жүрөм, бирок мына ошол биздин саясатчылар гана ошол шайлоонун астында бөлүп жибериши мүмкүн. Мына азыркыки дагы бир жылдан кийин президенттик шайлоо деп атабыз, ошого бир 6 ай калганда ошол жанагы президентке койгондордун 7 атасынан бери тарыхын изилдешип башка кылып бирин бири мактап аткан, жамандап аткан адамдар регионго бөлүнүп аткан, мына ушул нерсе чындыгында өтө туура эмес экендигин баардыгыбыз билебиз. Ушуну менен мен сиздин сурооңузга толук жооп бердим деген үмүттөмүн. Биздин дагы бир угарманыбыз бар, урматтуу угарман, кулак сизде. Кечиресиздер, биздин телефон номерубуз 6806060606312 менен 0312 Бишкек шаарына ачык урматтуу бир туугандар. Угарман, кулак сизде. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Чубак ага, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшы? Кудайга шүгүр, таксырым, рахмат, Аллах ыраазы болсун. Сизди канча көптөн бери укпай сагынып кеттик. Рахмат, мен дагы сагынып кеттим сиздерди. Алла ыраазы болсун. Мына жакында газетадан окудум, президентке сизди да талапкер катары сүйүнүп кеттим. Мындай аалымдар келсе Кыргызстан оңолот эле. Анан суроом бар эле да, мына бизде мындай келинчектер ич ара урушуп айылдачы, анан бешикти күйгүзүп салыптыр, эчтеке болбойбу? Түшүнүктүү. Бешик мен жаткан, анан ата бабадан келе жаткан бешиктерди күйгүзүп салыптыр, эки бешикти эки жолу пожар кылыпчы.
ошон жаман эмеси жок бу, ошон билейин дегем. Рахмат, Алла разы болсун. Рахмат сизге. Президенттик боюнча айтсам, мен өзүм мени койгула, мени шайлагыла деп айткан жерим жок болгон. Кээ бир гезиттер өздөрүнүн ыктыярынан ушундай бир атайын рейтингди жүргүзүптүр. Анан мен ушу Чубак ажыны колдоп добуш бергендер, мен алдыкем аябай тиги кимдерден кийин эле жүрөм, биринчи, экинчи болуп эле, үчүнчү болуп эле. Анан бирок ал менин өзүмүн каалоом эмес, балким ошол адамдардын өздөрүнүн сөзү болсо керек. Ага эч кандай биздин тиешебиз жок. Ал эми азыркы учурда бизде демократия, ким каалаганын сүйлөйт, өзүмдү өзүм билем, өтүгүмдү төрөгөлөм деген замандын өзүндө жашап турабыз. Анан эми бешикти күйгүзгөндөн бир нерсе бактысы күйүп кетти деген сөз туура эмес. Болгону мындай бир бешик бизде аздектүү буюм болуп калган да, жанагыдай бир таберек буюм болуп ошол ата бабадан калып келген бир жакшы мындай бир күндөрдүн элеси болгон үчүн бизде ошол бешик төрттөп жиберсе жаман болот деген бир божомол айтылат. Бирок чындыгында шарият боюнча бешик өрттөгөн жакшы эмес, бирок бешик өрттөнүп кетсе же өрттөп койгон болсо ошондон башка бир кыйынчылык болуп кетет деген сөз жок. Ал адам жасаган, бир уста жасаган жыгачтан жасалган буюм. Теспени да өтө ардактуу деп алгандар бар, жок ал деле буюм, кадимки бешикте эле буюм. Бирок эми буларды ошол аздек деп колдонгон албетте жакшы деп айтсак туура болот. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Ден соолуктарыңыз жакшы болот. Кудай деп, кудай деп. Таксир, менде бир жеңил эле суроо бар эле. Маанисиз болсо кечиресиз. Мен аялым экөөбүздүн жашыбыз тең. Анан аялым эми сен деп эле сүйлөйт да. Анан ошо анан ошону айтайын дегем, өзү жашы тең болсо анан сиздеш зарылбы же зарыл эмеспи деп эми. Бирок туугандардын ичинде сиз деп сүйлөйт да. Анан ошону сурап айтып билип коеюн дегем, кечиресиз эле. Эч нерсе эмес, кечирим суроонун кадети жок. Аялы менен күйөө бирин бири сен деп сүйлөйбү, сиз деп сүйлөйбү, айырмасы жок. Айтор махабаты эле болсо болду. Сиз деп туруп артынан суу куюп турган болсо сиздин кереги жок. Сен деп туруп урматтап турса анда андан өткөн бакыт жок. Болгону бул үрп адатка байланышкан маселе. Кайсыл жерде сиз деп айтса туура болот, кайсыл жерде сиз деп айткан туура эмес болот. Бул ошол маданиятка, регионго жараша эле маселе. Анан шарияты сөзсүз түрдө сиз же сен деп айтканга буйрубайт, урматтуу бир тууганым. Айтор ынтымак болгон болсо баардыгы ордуна келе берет. Ал жашы чоң болгондон тең болгондон айырмасы жок. Бул ошол адамдын жашаган жериндеги кабыл алынган жалпы маданиятка байланыштуу маселе болот. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Сиз ассалому алейкум деп салам айта аласызбы? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кулак сизде. Радиоңузду басаңдатып алыңыз бир тууганым. Мен эмне деп суроо берейин дедим эле, биздин соседибиз бар да. Тиги таксир деп, ой, таксир дебейт, имам да. Аты Тилек. Анан кийин азыр. Алло, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мен бул кыздын апасы элем. Мен бул кыздын апасы элем азыр. Биздин жаныбызда бир айылдын молдосу бар. Анан кийин таксир деп коет ал баланы деген. Биздин эки жашка толбогон балабыз бар, аябай катуу ооруйт, кармасы бат бат кармап турат. Анан үйгө чакырып ден салып берчи десек таксир качат да келбейт. Эмне деш, менин күйөөм өзү же беш маал намаз окуйт. Анан кийин келбейт да, ушу такыр келбейт. Мен тиги эмне десе жатты да ичиңер дейт да, мындай кандай деп айтсам, мен жолдошум намаз окуганы менен силер иманда жок дегендей кылат да бизтичи. Анан кайненем катуу ооруп атат, кайненемдин үйүндө келин баласы. Анан кийин кайным намаз окуйт, аяка да барбай койду да, эмне десе эме жок деп. Ошону кандай түшүнсө болот? Билбедим, бул мага арыздана турган суроо эмес. Ошол кайсыл райондон болсоң райондук имамга кайрылгыла, ал ошону карап анча ичип бере турган маселе. Эмне үчүн келбейт? Негизи ал келүү шарт эмес, ага барып окутканыңар жакшы болот да. Анан кийин эми келгенин чакырып атсаңар келиш керек эле. Эмне үчүн? Ошол өзүңөрдүн райондук имамдарга кайрылгыла, ошол келип чечип берет маселени. Мен андай чоң болбогон үчүн булар чече албай маселени. Мен эч кандай менин функционалдык милдеттемем жок. Мен алымдар кеңешинин мүчөсүмүн. Эгерде ошол райондук имам укпай коюп, областтык имам муфтий укпай койсо бизге арыз жазсаңар, анда биз ошол муфтийди иштен алып койгонго күчүбүз жетет. Ал эми андан башкасын биз аны карабайбыз, урматтуу бир тууганым. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, салам алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Бизде эки суроо бар эле. Кош. Мына барзак аламы дегенде жөнүндө айтып бересизби, ал эмне? Анан
экинчи суроо мына левый бар, учетчикте иштетсе болобу? Ошо жөнүндө сурайын дегем. Аха. Рахмат бир тууганым. Экинчи суроодон баштайбыз. Левый учетчик деген бул жанагы алдап кой мамлекет деген, мамлекет алдаганга туура келбейт, мамлекет алдаган жакшы эмес, мамлекет бул биз жана сиз. Бул арам болуп эсептелет. Ошон үчүн колдон келишинче электр энергиясынан, газдан, суудан мындай бир эме кылбаш керек. Эгерде машкере кымбат болуп аткан болсо, анда ошону арыз жазып, мына депутат дегендер шайлаганбыз да, мына кече дагы шайладык. Ошолорго көтөрүп чыгыш керек. Ушуну чечип берилесе, арзан болуп атат бизге. Кымбат бул арзандатыла деп. Анан бирок урдаганга болбойт. Элеми барзах азабы боюнча бул ошол урматтуу бир тууганым, муну адамдар бардыгы өлүп анан аркы дүйнөдө кыямат болгонго чейинки аралыктагы ошол барзах деп коет. Адамдар өлүп анан кайрадан тирилгенге чейинки аралык, мына ошондо бейишке бара тургандар бейиштин жыргалдарынан даам татышса, элем тозокко барчулар ошол барзах күнүндө эле тозоктун азаптарынан көрүшөт. Бул ошону барзах азабы деп айтылынат. Буга ишенбеген жамааттар бар, ал ишенбеген туура эмес, ага биз ыйман келтиребиз, ишенебиз. Бул боюнча мутаватир хадистер бар иншааллах. Дагы бир угарманыбызды кабыл алабыз. Угарман, кулак сизде. Ассалам алейкум, такшир. Ваалейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Такшир, жакшыбы? Кудайга шүгүр, рахмат. Мен биринчи алып чыгып атам бул эфириңизге. Орус. Такшир, ушул мен сизден бир суроо сурайын деп аткам. Ушул аракты таштайлы айтам, кантип таштасам болот? Намаз окуйун деп ниет кылам, бирок аракка көңүлүм арактан чыкпай атат да. Намаз баштап көрдүңүзбү? Жок, такыр, жок. Арактан колум бошобойт. Ошо аракты ичпей койсоңуз ташталып калган турбайбы? Ташталбай атам ошону. Аракты көргөндө чын. Аракты көргөндө эч жака көңүлүм болбой атат. Дааватка чыкпайсызбы үч күнгө бир? Мен жакында Бишкекке барсам сизге жолугаламбы ушундай? Келиңиз, мен сизди дааватка айдап жиберейин, келиңиз. Аха. Сиздин номуруңузду билем мен, ушул сизге чалсам аласызбы ушул номур менен? Келиңиз, алам. Мен жазыңыз, SMS жазыңыз, мен жана арак ичкен менен келдим депчи. Анан мен ошого жооп берем сизге. А так көп адам телефон чалган үчүн ала албай калам кээде. Нооруз деп эле чалам мен. Нооруз деп чаласызбы, чалыңыз. Же кач жазыңыз дароо, нооруз мен келдим да, анан мен сизди торлап туруп бир. Дагы бир суроом бар, таксир. Бирөөгө бир жакшылык соо иш кылам да мен, бир колумдан келишинче ошол карылардын үйүнө, жана жетим балдардын үйүнө соо иш кылам. Ошол соо ишим буйруйбу, ошо арак ичсем дагы? Буйруйт. Сиз мындай кылыңыз, соо иш кылганда Кудай Таалам, мына ушул соопту өзүңдүн жеке ыраазыдың үчүн аткарып жатам, Кудайым ушул арактан алыс кыл, мен намаз кангыл деп сурансаңыз, Кудайым кабыл кылат. Бул кылып аткан соо иштерди Кудайдын ыраазылыгы үчүн кылып, мечитке барайын дедим, бирок аракты көргөндө мечитке бара албайм. Мага келиңиз, мага келиңиз сиз. Рахмат, рахмат. Келиңиз. Бирок мас болбой келе аласызбы? Я. Мас болбой келе аласызбы дейм? Ооба, мас болбой барам мен. Мас болбой келе, мас болуп келсеңиз сөз түшүнбөй турсаңыз. Рахмат. Ошентип келиңиз, рахмат. Нооруз мырза, аман болуңуз. Кудай Таалам Нооруз мырзага бир тууганыбызга жана баардык арак ичип аткандардын, арак чыгарып аткандардын, анан ошо арак чыгарганга жардам берип аткандардын баарына хидаят берип, Кудай Таалам буларга жакшылык берип, намазкан болуп калган Кудайым насип кылсын. Арак арам, арак умул хабаис, бүт жамандыктын энеси. Арактан адам жакшылык көргөн эмес. Курани Каримде Кудай Таалам аракты арам деп айткан. Ошондуктан келгиле урматтуу бир туугандар, Кудай Таалам арак ичкендердин баарын инсап берип, арак ичпей калсын дагы. Мына Чечниядагыдай болуп биздин Кыргызстанда дагы арак магазиндер жабылып, арак заводдор жабылып, арагы жок өлкө болгондо Кудай Таалам насип кылсын. Кээ бир адамдар ушул арак менен гана адам бактылуу болгонду мына эңсейт да. Мына азыр магазиндерге келсең арактан бир көзүң ачылбай калды. Жаңгызылга деп эми баардыгы өлүп атат бир отуру эле. Арагы жок деле адамдар бактылуу боло алат, арагы жок деле адамдар өздөрүнүн эңсөсүн жетише алат деген сөздү кээ бир учурда же көпчүлүк учурда адамдар түшүнбөй келет. Кудай Таалам шерменде кылбасын. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман, кулак сизде. Ассалам алейкум. Ваалейкум ассалам, рахматуллах. Камбашы боюнча суроо берейин элем. Участканда ассалам алейкум анан салам алейкумду айтып атпайбы? Ошо салам алейкум дегенде алиги алыс керекпи? Кандай кылып айтыш керек? Ассалам алейкум деп же салам алейкум айтса? Туурасы ассаламу алейкум, ассаламу алейкум деп айтасыз, а берки ваалейкум ассалам ва рахматуллах жоале берет. Анан саламун алейкум деген бир аз туура эмес, бирок сиз туурасы ассаламу алейкум. Бирок болот э салам алейкум дегенде. Ооба, бирок жок, салам алейкум алыңыз ага дагы.
Бир үйрөтүңүз тууганым, салам алейкум эмес, ассаламу алейкум деп үйрөтүңүз ага. А, чоң рахмат. Рахмат, бактылуу болуңуз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Бул коштошкондогу салам. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Алло, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Менде бир көйгөйлүү суроо бар эле да, мисалы сиздер ошо хажы деген баягы атка баягы Меккеге барып келгенден кийин атыңыздарга кошумча кошулуп атасыздарбы? Анан менде мындай суроо, ушул хажылыкка көптөгөн акча кетет экен да. Ушул жака барбай эле ушул жерде кедей кембагалдарга жардам кылып суу көбүрөөк чоңураак болуп дегенге мындай үгүттөй аласыздарбы? Мисалы ошол эле жетиңдер үйүнө, ошол эле каргасаңдар үйүнө. Себеп дегенде бул өтө чоң акча коротулат экен да биздин мамлекеттен элечи. Мамлекеттин акчасы кетпейт го буга? Жок, мамлекетте жашаган адамдар. Ооба. Ушул жаш балдарга, оорукчандарга жумшаса бир топ толку. Сөзүңүздү кайра кайталап айтып атасыз, кыскартып айтсаңыз. Бүттү го дейм. Бүттү. Рахмат. Биздин эфир өтө кымбат, ошондуктан убакыт үнөмдөгөлө дагы кайра-кайра жөнмөк айта беребиздер. Кыска нуска айтканга аракет кылгыла, керек болсо кагазга жазып алып туруп, кармап туруп окуп берсеңиз мындан дагы жакшыраак болот. Ажылык парз, эгерде бир адам бай болгон болсо, анда бул адам ажылыкка баруусу керек. Анткени ажылыкка барган адам ушакты көрүп келгенден кийин ошол жанагы жардымчыларга көбүрөөк жардам бере турган болот. Ошол бай адамдын жанагы акчасы ошол байлыгынын бир чети эле. Ошол ажылыкка кетип аткан суммадан көбүрөөк каражатты дагы жардыларга берила турган адам. Ал эми жарды адам колунан келбегендерге, кыйналгандарга ажылыкка баруу парз эмес. Ал эми бир жолу барып келгенден кийин бул адам кайра кайра бара бербестен ошентип жардам берген жакшыраак болот. Бул боюнча дайым айтылып келет. Мына ушунту аткарып дагы ачат адамдар. Көп адамдар ажылыкка бир эле жолу бар, андан кийин булар атайын жанагындай эмне кылса. Мисалы үчүн мен өзүм жеке өзүм бир 12-13 жолу ажылык кылдым, бирок атайын өзүм акча төлөп барган жерим жок. Анткени ушунун 10 жолку ажылыгым ошол жерде окуп жүргөндө, студент катары окуп жүргөндө Меккеде окугам. Ошондо кылам, ал эми калган учурларда мен ошол муфтият иштеп жүргөндө муфтияттын фатва бөлүмүн жетектеп барып, ошол жерде ажыларга кызмат көрсөтүп барган учурларым болгон. А бирок жеке мен өзүм бай болуп, ажылык мага парз болуп, анан ошону менен бир акча төлөп барып келгенге менин мүмкүнчүлүгүм жеткен жери жок. Ошондуктан өзүм жеке барган жерим жок, урматтуу бир тууганым. Мына ушундай болуш ыктымалы бар. А бирок бай адамдарга бир барып келгенден кийин кийинкисинде жок, сен барбаганың жакшы деп ага биз осуят айтабыз. Биздин угарманыбыз бар, угарман кулак сизде. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Ажыкем, сизге суроом бар эле. Эй. Суроом атайын. Айтыңыз. Мен досум бар эле, чогуу жашачук квартирада. Анан бир кыз менен сүйлөшүп жүрчү, ал кыз тез тез конокко келип жүрчү да. Анан экөө үйлөнүшкөн. Кийин билсем ал кыз ыкма сутма кылган деген барго, ошондой менен үйлөнүп алыптыр да. Аны кантип билип алдыңыз? Сиз ошону биле аласызбы? Ооба, билдим. Аны кантип, мындай көзүңүз ачыкпы же кантип билдиңиз? Жок, ошо барган эже аркылуу билип калдым да, бир эжеге барышкан экен. Анан? Анан тамак самак алып келип жүрчү да, андан мен да жесем керек. Сиз дагы сүйүп калдыңызбы же сүйгөн жоксузбу? Жок, жок, мага зыян барбы? Жок болсо. Зыяны болбогонун көрүп атпайсызбы? Болсо мага да үйлөнүп алмаксыз да сиз дагычы. Ысып кеткен болсоңуз. Ага көп маани бере бербеңиз андай нерселерге. Дуа кылыңыз, эгер дайыма даарат менен, намаз менен жүрсөңүз булардын зыяны тийбейт иншаалла. Ал эми башка бирин ысытма суутма кылган бул арам, күнөө, туура эмес. Бирөөгө барып аң ушуну ысытып бер, башка кылган деген сөз туура эмес. Бул бакшылар ысытып берген, суутуп бергендер күнөөкөр, ыймандан чыгат. Булар Кудай Таалама ширк келтирген болуп эсептелет. Кудай Таалам сактаган болсун. Таарат менен жүрүңүз, намаз менен жүрүңүз, Куран менен жүрүңүз, арак ичпеңиз, арамдан алыс болуңуз, баардыгы ордуна келет насип кылса. Дагы бар угарман бизде, урматтуу угарман кулак сизде. Алло, ассаламу алейкум да мына. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен беренден суроо мына жанагы утан намаздан кийин 3 рекет намаз окулат го, фитрдин намазы болот. Ошондон кийин жанагы кунт дуасын мисалы менен биз жагынан эле жыгылып окуп атабыз да. Кунт дуасынын ордуна бир кыска сүрөө кошуп окуп турса болобу, кандай болот? Болот. Ыхлас сүрөсүн окуп турсаңыз болот, жаттаганда кошуп аласыз кунт дуасын өзүн.
чоң рахмат. Рахмат, бактылуу болуңуз. Чындыгында намаздын бардыгын үйрөнүп, так билгенден кийин намаз окуйм деген бул болбогон сөз, шайтандын сөзү. Адам ошол Фатиха сүрөсүн билсе эле намаз окуй бериш керек, утур билгенин кошуп кете берет. Анан намаз толук жаттап алып, анан кийин толук кылып окуй. Мисалы үчүн мен мына Чубага жаштыгында турам, 2 жыл муфтий болгон баарыңарга, уламалар кеңешинде мүчөмүн. Мен деле айта албайм, мактана албайм. Мисалы үчүн намазым ошол пайгамбар намазын дал өзүндө кылып койдум деп, ошого аракет кылам. Анткени кыяматта Кудай таалам эмне үчүн толук окуган деп сурабайт, балким эмне үчүн толук окуганга болгон сенде аракет болгон жок деген суроону шексиз түрдө берет. Демек, урматтуу бир туугандар, мен намаз жаттай элекмин, кыйын экен, тилим келбете дегенин баары шылтоо эле, бул жөн эле шылтоо. Ошондуктан антип жанагыдай шылтоо кылбагыла. Илгери бир сөз бар экен, жанагы эмне деген сөз бар, оралбаган орок тандайт деп. Оралбаган орок тандайт дегенде эле сөз антпестен келгиле намаз окууну баштагыла. Намаз бул бизге парз, карз. Намаз менен адамдын мусулман мусулман эмес экендиги билинет деген осуяттар бар. Кээ бир алымдар намаз окубагандарды мусулман эмес деп айткан Ханбали мазхабынын өкүлдөрү бар. Демек, келгиле намаз окуганын аракетине бололук бардыгыбыз. Жөн эле өзүңдү мусулманды алдай бербе. Намаз окубасаң деле мусулман боло турбайсыңбы деп сага башка мусулмандар эмнеге намаз окубайт десең айтпаса эле сен өзүңүн чыныгы мусулман эсептеп албат. Бир тууганым, намаз динден тиреги. Эгерде кимде ким намазын тургузган болсо, динин тургузган болот. Эгерде намаз тургузбаган болсоңуз, намаз окубаган болсоңуз, анда мусулманчылыгыңыз бутка турбаган, жөн эле паспорттук атыңыз эле мусулман болуп калат. Мисалы үчүн өрүктү келип туруп, давай келгиле биз өрүктү мындан кийин терек деп атайбыз десеңиз, ал терек болуп калбайт да, ал өрүк бойдон тура берет. Ошондой эле, ошон үчүн өзүңөрдү өзүңөр алдабагыла, убакыт өткөндө сүйүнбөгүлө, анан кийин ушундай мусулман экенбиз деп алдап ошого ишенип албагыла. Намаз окуулу, урматтуу бир туугандарым, намаз ушуну менен биз мусулман болобуз, урматтуу бир туугандар. Дагы бир угарманыбыз бар, угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Сиз ассаламу алейкум дедиңиз же салам алейкум дедиңизби? Ассаламу алейкум. А мынакей ассаламу алейкум деп учурашыш керек. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кулак сизде. Устаз, мен суроом мындайча, мал сойгон дордун атынан айтып жатам, ушул көп соем дейт да. Анан баягы мен өзү жумушчу дейт, ээлери алып келгенде бооз экенин билип турам дейт да, анан сое берсем эчтеке эмеспи дейт. Азыр көп бооз малдар союлат дейт. Туйун деп калганбы же жаңы эле боозбу? 3-4 ай. Ээсине түшүндүрүп айтыш керек, ээсине түшүндүрүп айтыш керек. Анан такыр бул муктаждык болуп калса союп бере берет. Анан ошол жанагы сойгондо торпоктор чоңоюп калса, сойгондо тирүү чыкса, дароо торпокту муздап жибериш керек, ичиндеги торпоктучу. Тирүү болуп муздап ал дагы жегенге боло берет. А бирок торпок өлүп калса, ошо арам болуп калат ичиндегиси. Соер менен дароо курсагын ачып жиберип туруп, торпокту алып же козун алып чыгып туруп, эгер тирүү болсо, аны муздап жиберсе, бул дагы адал болуп калат. Рахмат. Рахмат, аман болуңуз таксырым. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Кайрадан байланышка чыгат деген үмүттөбүз, урматтуу бир туугандар. Демек, биз экинчи бөлүк Мухаммадур Расулуллах дегендин маанилерин дагы бир 5 мүнөттү убакыт беребиз. Мухаммад Расулуллах деген сөз бул Аллах Тааланын элчиси Мухаммед пайгамбар деген сөз. Мына ушунун да, урматтуу бир туугандарым, 6 шарты бар. Анын биринчиси ошол, урматтуу бир тууганым, алиатирафу би рисалатихи ва атикадуха батинан фил калби. Мына ошол Мухаммед пайгамбар алып келген пайгамбарчылык, Мухаммед пайгамбар алып келген мына ушул динди моюнга алуу жана чын жүрөктөн ошол диндин, ошол сүннөттүн туура экендигине ишенүү. Экинчиси аннутку бизалика ва алитирафу бихи захиран биллисан. Мына ушул ашхаду ла илаха иллаллах Мухаммадур Расул келимени айтуу. Мухаммед Расулуллах деген келимени айтпаган адам болбойт, айтыш керек тил менен. Мына ошондо тил менен айткан сөз бул ошол тил менен моюнга алган деген сөз болот. Үчүнчүсү ал мутабаату лаху би ан яамала бима жаа бихи мин ал хакки ва ятрука ма наха анху мин ал батили. Үчүнчүсү Мухаммед пайгамбар алып келген дин менен жашоо, сүннөт менен жашоо, ошол алып келген жол менен жүрүү деген сөз. Пайгамбарды алып келгенди амал кылбай мен Куран менен жүрөм, Курандан башканын кереги жок десе, Курани деген тайпа бар, бул Самаркандда башка жерде чыгыптыр. Буларга ишенүүнүн кереги жок. Куран жана Куран менен бирге пайгамбардын осуяты, хадистер, сүннөттөр бар. Төртүнчүсү тастыйку фима ахбара бихи мин ал гуюбил мазияти вал мустакбала.
Төртүнчүсү Аллах Субханаху ва Тааланын элчиси Мухаммед Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам пайгамбар алып келген айткан кабарларга ишенүү. Ошол адам айтып келген гайыптан болгон кабарларды, гайыптан болгон кабарлар же келечекте боло турган кабарларды айтып келсе, хадисте келсе мына ошого ишенүү дагы мына ошол Мухаммадыр Расулуллах деген калиманын шарттарынын бири. Андан кийинкиси محبته أشد من محبة النفس والمال والولد والوالد والناس أجمعين. Adam Muhammed peygamberde özüngün de, atenin de, baldarının da, bütün de adam zaten bardığından dağı cahşırak görüğün degen söz. Muhammed peygamberde cahşı görüğü degen söz, urmattı bir tuğanım, bu zombi olup kötü degen sözümez. Bu degen söz, atenin kanda urmattı gerek bolsa, Muhammed peygamberde süyüminen atenin süyü alasın. Muhammed peygamberde süyüminen anın osiyatını atkarıp, atenin cahşılık kıl alasın degen söz bulut. Eğer de bir atene var, balla var, atenin cahşırak görüğüm deyip, biri var, Muhammed peygamber cahşırak görüğüm deyip. Мына ошол Мухаммед пайгамбар жакшы көргөн атенесин көбүрөөк сыйлат, атенесин Мухаммед пайгамбарга караганда көбүрөөк жакшы көргөн адам. Анткени Мухаммед пайгамбарды жакшы көрүүнүн тартиби мына ошол Мухаммед пайгамбар алып келген шариятка амал кылуу менен гана негизделет. Андан кийинкиси тагдиму каулихи ала каули кулли ахадин вал амалу би суннатихи. Мухаммед пайгамбар алейхиссаламдын сөзүн башка сөздөрдүн астына коюу. Эгерде бир сөз келип ошонун каршысында Мухаммед пайгамбардын сөзү келсе же Мухаммед пайгамбардын сөзү келип анын каршысында башка сөз келсе, ага каршы чыга турган болсо, бул убакта Мухаммед пайгамбардын сөзүнө гана маани берип, ошону биринчи орунда коюу мына ушул Мухаммадыр Расулуллах деген келменин мааниси. Демек, ла илаха иллаллах Мухаммадыр Расулуллах келменин ла илаха иллаллах Аллах тааладан башка бир дагы зат кудай деп аткандар булар ибадат кататтык эмес деген жети шарты бар. Ал эми Мухаммад Расулуллах деген Мухаммед Аллахтын элчиси деген сөздүн алты шарты бар экенин урматтуу бир туугандар биз баардыгыбыз билип бүттүк. Албетте мына ушул келмени сындырып кое тургандар бар, ушул шарттарды аткарбай койсо бул адамдардын келмеси сынып калат деген сөз болот урматтуу бир туугандар. Биз дагы азыр угуучуларга жол беребиз, ал эми бир аз туруп кайрадан мына ушул келмени бузуп коюучулар жөнүндө сүйлөп бергенге аракет кылабыз. Азыр биздин угарманыбыз бар. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Биз неме жөнүндө сурайын дедим эле, өткөндө тоокко дубалап баланы жакшы сакайтып алат экен, ошого барып көрдүңүздөрбү жана ошого кайрылсак кандай? Ошо жөнүндө айтып берсеңиз жакшы болот. Жок, ага барып көргөн жокпуз. Ал адашкан адам тоокко дубалап дем салат деген сөз, ага андай ага барбай туруп айтып беребиз. Тоок өткөрүп коет, кой өткөрүп коет дегендер болбогон сөз, ага барганга болбойт, жөн эле дем салдыргыла, андайга барбайт элекпиз. Урматтуу бир тууганым, дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассалому алейкум таксыр. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Менин мындай бир суроом бар эле. Айтыңыз. Азыркы бул Түркиядагы болуп аткан Гүлендин кыймылына карата басым урлоо дейликпи, кандайдыр бир туура эмес адилетсиздик иштериби дейликпи? Жана ошондой эле биздин могул Кыргызстандагы Сибат мектептеринде дагы туура эмес ой пикирде болгондор, бул ушул канчалык туура? Адамдарга ушул нерсени, балким сиздин ой пикириңизди улабыз дегендер бар болгондур да, ошол боюнча сиздин өзүңүздүн жеке ой пикириңизди айтып кетсеңиз таптыр. Бул боюнча интернетте атайын мен өзүмүн макалам жарыяладым Түркиядагы абал боюнча. Ошону таап уксаңыз болот. Кыскача айтканда, азыркы Түркияда болуп аткан алаамат токтобой атат. Түркия ошол Осман империянын мураскери катарында бүтүндөй ислам ааламынын мындай бир башкаруучусу катарында калыптанып келатканда көз тийдиби же сөз тийдиби же асмандан келген бир шамал тийдиби, айтор ушундай бир жаман абал болуп кетти. Анан Фетхулле Гүлен, ал киши мен мактаганга, мен аны колдогонго эч бир муктаж эмес адам. Ал мен мактаганда бир нерсе өзгөрүп кетип, аны коргогондон анын бир нерсеси мындай бир бөлөкчө болуп кетпейт. Бирок акыйкат айтыла турган сөз, ал улуу ойчул замандын мындай бир даанышман адамы деп айтсак туура болот да. Ал кишини мындай бир ал жөнүндө кеп үчүн тетири дегендерге мен жактырбаган мамилеме карайт элем. Анан анын кылып аткан ишинин бирин дагы кылбаган кээ бир теологдор, кээ бир адамдар интернет булактарынан, башка жерлерден чыгып, балким буларга берилип аткан бир саясатты колдоп, берилип аткан тыйын
дактоо үчүн болсо керек, күчүк деле ошол жеген тамагына ыраазылык кылып жүргөн жерлер бар эмес, ошол сыяктуу болуп аны жамандап аткандар бар. Бирок мынакей өзүбүз карап көрөлүчү, дүйнөнүн канча бир 70'ден ашуун өлкөдө университет бар, медреселер бар, адамдарга жардам берген адам эми адам катары кемчилик этпей койбойт. Бирок ошол кылып аткан иштердин бардыгын көрмөксөңгө салып коюу, мамлекет башы менен колунан келбей аткан ийгиликтерди бүтүндөй ааламга таралтып аткан, өзүнчө бир чоң империя катары кетип аткан ушундай бир кыймылды бир жаман дегенге адам кантип оозу барат? Бул ошол мусулманчылыктын тереңден түшүнө бербеген, ошол мусулманчылыктын ийгиликтерине сүйүнгөндү билбеген, мындай бир караңгылыктын сормосу азынан суурулуп чыга албаган адамдарга таандык деп мен айтар элем. Албетте Эрдоган мырзаны мен мусулман лидер катары мындай бир баалайм, бирок ошол эле учурда ал кишинин дагы кылгандарынын бардыгын туура деп айта берүү албетте туура келбейт. Айрыкча мен өзүм ошол илим жолунда жүргөн адам катарында мен ошол дайыма молдекелердин, эгерде булар акыйкат тарапта болсо, тарабын алган дайыма жакшы көрүп келем. Ал эми жөндөн жөн эле жамандай берген таптакыр туура эмес деп айтат элем мен. Кана эми ошол Эрдоган мырза менен Фетхулла Гүлен мырза кайра ынтымакка келишип, анан ошол эле учурда эми ислам аалымына ал киши дайыма жарашканга даяр турат деп мен билем. Ошол мындай жарашуу колун сунса, мисалы үчүн башка бир чоң мамлекеттер менен деле жарашып, алар менен деле катуу айтышып, кайра алар менен дос болуп атканын көрүп атабыз. Мынакей Нураке ортого түшүп, орус падышасы менен кайра дос болду. Ошол сыяктуу эле ортого түшө турган бир таасирдүү адам болсо, балким биздин президентибиз ортого түшүп, буларды жараштырып коет деген мен жакшы үмүттөмүн. Ошентсек баары жакшы болот. Анткени бул ошол мусулмандардын бир алдыга кетүүсүн каалабаган күчтөрдүн таасиринен улам ушундай бир жаман жыйынтыкка келди деген мен терең ишенимдемин. Балким мына ушул Атамбаев мырза ортого түшсө, Эрдоган мырза бул кишинин досу, Фетхулла Гүлен дагы бул кишинин сөзүн угат, ошондуктан мына ушундай бир жакшы бир көпүрө болуп берсе, бул Алмаз Атамбаев мырзанын бир дүйнө акыреттик ишине бир жакшы бир жакшылык кылган болор эле деп мен айтар элем. Кудай таалам сөзүмдү угуп, дубамды кабыл кылган болсун, амин. Дагы бир угарман бар бизде, угарман кулак сизде. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Биз такси жаатында иштейбиз да, такси менчи. Такси. Клиенттерге чалып салам алейкум деп айтсак, алейкум деп коет да, ошол кандай болуп калат? Ошону айтып койно эмес койсоңуз. Алейкум деген силерге дагы деген сөз, ошо сизге салам айткандай эле болот. Эми сүннөт толук аткарган жери жок, сиз аткардыңыз, туура болду, болду. Анан эгерде мүмкүнчүлүк келип жарашып калса, ошондо алейкум салам деп айтсаңыз жакшы болот деп койсоңуз, андан бетер жакшы болот. Ооба тууганым, ага капалангандын кереги жок, адамда үйрөнөт. Ошондуктан салам айтканда ассаламу алейкум дегенде ва алейкум дебестен ва алейкум ассалам деп айткан туура. Ва алейкум деген бул жанагыдай душмандар салам берип айтылат да. Мисалы үчүн пайгамбар заманында бирөө келип ва алейкум ассаламу ассаму алейкум деп жооп бериптир да, салам айтыптыр. Ассам деген сөз сага өлүм болсун деген, ассаламу алейкум деген сага тынчтык болсун деген сөз. Анан пайгамбардын жанында ошол Айша энебиз турган экен, Айшанын ачуусу келип ва алейкум ассаму валана деп ушинтип силерге өлүм болсун деп аябай бирнекени сүйлөп аларга жооп берет да. Ошондо пайгамбар алейхисалам айтат, эмне кылып атасың Айша десе, сага ушинтип айтпадыбы дегенде, мен деле татыктуу жооп бердим. Ал ассаму алейкум сага өлүм болсун дегенде ва алейкум силерге дагы деп жооп бербедимби мен дейт. Ошон үчүн эгерде ассаламу алейкум деп айтсаң сизге ва алейкум деп жооп берсе, демек силерге дагы деген эле сөз. А бирок сүннөт ва алейкум ассалам деп айтсаң дагы жакшыраак болмок, урматтуу такси бир тууганым. Кудай таалам таксиде жүрөсүз, жамандардан сактасын, жакшыларга жанаштырсын. Кудай таалам арак ичпеңиз, жамандан алыс болуңуз. Жанагыдай таксистер өткөндө айтып атышпадыбы, жанагыдай дары чегип алат экен, андайдан алыс болуңуз, бул жаман нерсе. Үйүңөрдө үй бүлөңөр, балдарыңар күтүп турат силердин баарыңарды. Адал оокат бардыгынан жакшы нерсе. Урматтуу бир туугандар, арамдан алыс болгула. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Биз могу тиги иманга кирбеген адамдарга ден салыш болбойт экен, ошондо кандай молдолорго кайрылсак болот? Биздин айылда бир имам бар да, анан иманга кирбеген адамдарга ден салганга болбойт деп ден салбай келбей жатат чакырсак, анан кандай молдолор? Силер бая чалбадыңарбы? А силер чалдыңарбы бая? Жок, ошондо бир тилек деген молдекен айттыңар го силер, ошол силерсиңер да. Эябай. Ошонсуңар, кайра чалып атасыңар, бая жооп бердим силерге. Ыйманга кирбегенден силер кайсы диндесиңер? Башка динге өтүп кеттиңерби? Жок.
жок андай эмес чыкырса десем дем сала бериш керек эч кандай нерсеси жок мусулман эмеске дем салса деле болот арызданганга бул боюнча деп айттым кайра кайра мага чала бергенде канчалык маани чыгат эле бул жанагы сахар жок эле оозуңузга анда шекер шекер дей бергенден таттуу болуп кетпейт урматтуу бир тууганым имамга кайрылга чоң имамга ал жооп берет насип кылса иштен алып бере турган болот иманга кирбеген деген кандай жолдошу намаз окуган болсо баптист эле болуп кетпесеңиз дем сала берет ал эмес мусулман эмеске деле салынган дем өтө берет инше анткени курандын касиети бар Thank you.